Саламатсызбы! Эгер биздин каналда биринчи болуп жатсаңыз, подписаться кнопкасын басып, каналга катталып коюңуз. Третье. Сегодня немало внимания требуют финансовые вопросы. Вы знаете, все счета Кумтор Gold Company заморожены, они находятся вне Кыргызстана. Все небольшие счета, которые находятся на территории в Кыргызстане, в нескольких локальных банках, это очень мизерная сумма, она нам не позволит вести операционную деятельность. Поэтому было принято решение. Национальный банк Кыргызстана, вот, в эти дни мы сейчас завершаем эту сделку, заключаем договор между Кумтор Gold Company, Национальным банком и Кыргызалтыном, три стороны. И отныне все золото, производимое Кыргызстана Кумтором, будет закупаться Национальным банком. У Национального банка достаточно средств, чтобы выкупить годовой объем производства золота на Кумторе. То есть деньги у нас будут. Кроме того, мы консолидируем те самые накопившиеся финансовые средства, аккумулированные на счетах Кыргызалтына. Их тоже немало. Это те самые дивиденды и отчисления от Кумтор Gold Company. Коэффициент вскрыши – это вот тот самый, какой объем пустой породы нужно убрать, чтобы достать 1 тонну товарной руды. Товарной рудой мы называем ту руду, где настоящее золото сосредоточено. Так, чтобы добыть 1 тонну товарной руды, сейчас на Кумторе все эти годы вытаскивали дополнительно от 24 до 31 тонны на 1 тонну товарной руды. Это очень высокий затратный показатель. Для примера, на нашем же месторождении, я продолжаю говорить на нашем, это как бывший член совета директоров Центерры Голд. Центерре Голд принадлежит рудник Оксют в Турции. Вот в Турции всего лишь 2 тонны пустой породы добывают, чтобы добыть 1 тонну. В 15 раз почти меньше. А если взять Маунт Миллиган в Британской Колумбии, где тоже есть одно наше месторождение, там 0,8 тонны, то есть меньше 1 тонны, чтобы добыть 1 тонну товарной руды. Понимаете, какое соотношение? Мировой там бенчмарк, как мы называем, пример приблизительно, это 4-5 тонн пустой породы, чтобы добыть 1 тонну товарной руды. Вот сами думайте, как можно допускать вот такое варварское отношение? И все это с молчаливого согласия наших государственных проверяющих органов Кыргызстана все было. Просто попустительство – это одно, вторая – коррупционная схема, третья – некомпетентность. Я бы вот эти три причины назвал. Сейчас мы просто сами будем останавливать и сказал, это потребует время, это чтобы сделать все эти исследования, разработать проект. Ушул кайдыгерчилик, Кумтөрдүн кайдыгерчилиги, ушул могу асты, могу тоонун асты тоо болуп турбайбы, ушунун асты бул тоо эмес, бул отвал да, бул төгүлгөн материал. Мунун асты муз, ушул муздун үстүнө капталы менен төктүрө берген. Төгөр ушул жерде азыр эки жигиттин сөөгү жатат, ошону издеп атабыз, таба албай атабыз. Ошо сүйүтүндүк азыр. Тартпа, видеого тартпа, элим бар көрсүн. Көрсүн эмне кылганын. 2019-жылдын 1-декабры таң эрте түшкөн жер көчкүдөн кийин эки кызматкер дайынсыз жоголгон. Алар тоо кен бөлүмүнүн прорабы Өмүрбек Ишенбеков жана бульдозердин айдоочусу Жолдош Жунушев болгон. Издөө иштеринде кызматкерлердин унаасы табылып, ал эми көчкү алдында калган маркумдардын сөөгү ушул күнгө чейин дайынсыз калды. Ошол жана эки кызматкерди басып калган мына маңдайда турбайбызбы, могу жерде, тетиги сары будканы көрүп атасыңарбы? Ошол жерде ошол эки жумушчу могу отвалдардын баарын түздөп атышпайбы. Түздөп, түздөп, анан ошо астынан монтип салып равнять этет да, анын үстүнө дагы отвал келиш керек. Ошол жумуштарды жасап атканда үстүнөн жанагы көчкү жылып кетип, ошонун астында калышкан. Вот мына могу жер. Тиги кыркасы чыгып кеткен го, э? Ооба, кыркасы жылып кетип, басып калган. Ошо топурактын астында калышты, издешти, табышкан жок. Урматтуу коллегалар, мен ойлоп атам, эң чоң согуш Кыргызстандын көз карандысыз мамлекет болушунун экономика тарабында. Көз карандысыз каяк жагынан болот? Военный суверенитет болот, политический суверенитет болот, культурный суверенитет болот, анан экономический суверенитет болот да. Мына ушу экономический суверенитетке эң чоң согуш башталды. Мен сиздердин баарыңыздардан сурап кетет элем, биз өзүбүздүн көз карандысыз мамлекет экенибизди сиздер менен чогуу баарын далилдейли. Кимдин канча күнөөсү бар же жок экенин муну сот гана далилдейт. Бирок биз болуптур, 410 миллион, 410 тонна алтын чыгып кетти, бирок мындан ары 500 тоннага жакын алтыныбызды кыргыздын экономикасына, кыргыздын келечегине, биздин балдарыбызга таштап кетели деп атабыз. Дагы бир 5-10 жылдын ичинде, кудай буюрса, Тенгиз мырза менен дагы бир топ пландардын баарын куруп атабыз. Бир 5-10 жылдын ичинде 20 жылга алган, эң эле мына биздин кошунабыздан алган кредиттердин баарын жаап бүтсөк, анан калгандарын болсо көп карыз ала бербей, өзүбүздүн экономикабызды дагы өндүрүп кеткенге ушул Кумтөр кени чын эле экономиканын паровозу, локомотиви боло тургандай пландарыбыздын баарын жасап, иштеп, анан кийин мына 400 тонна алтынды, 410 тонна алтындын баасы эле бүгүнкү күнү 11,4 миллиард долларга сатылды. Эгерде ушул баа тура бере турган болсо, дагы бир 12 миллиард, 2,5-3 миң долларга чейин баа өсөт деп атат. Мындан аркы акчалардын баарын биздин Кыргызстанга, экономикасына салабыз.